Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз элдик курултай кимдин мүдөөсүн көздөйт? Бишкекте экинчи элдик курултай өз ишин баштады деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу тарых илимдеринин кандидаты, саясаттануучу Табылда Акеров. Табылда мырза, саламатсызбы, эфирибизге кош келиңиз. Саламатсыздар. Табылда мырза, бүгүн Бишкекте экинчи элдик курултай өз ишин баштады. Жыйынга өлкөнүн бардык аймактарынан 700 делегат келип катышып жатат. Сиз да азыр ошо курултайдан келдиңиз. Быйылкы курултайдын былтыр өткөн курултайдан өзгөчөлүгү эмнеде? Эмне айырмачылыктарды байкай алдыңыз? Быйылкы курултай мыйзамдуу болуп атат. Себептен да өзүңүздөр билесиздер, жогорку кеңеште атайы курултай мыйзамы кабыл алынган. Анан делегаттарды чакыруу дагы ошол курултайдын баягы жоболоруна ылайык, мыйзамдын жоболоруна ылайык болду. Анан өзгөчөлүгү дагы, эгерде былтыр 1000'den aşık delegat gelse, bu yıl 700 delegat geldi her bir regiondan, Bişkek şaharından. Бирок албетте мындай былтыркы курултайдагыдай бүгүн көп баягы билдирүүлөр болду, докладтарын айтып атышты, өздөрүн мындай шоу болгон жок десем болот. Бирок жанагындай өтүнүч көпчүлүгүндө былтыркыдай эле чарбалык маселелер боюнча өтүнүчтөр бизге, мисалы үчүн жол куруп бериш керек, же болбосо көпүрө, же болбосо дагы ушундай инфраструктура маселелери, социалдык объектлердин маселелери боюнча көп кайрылуулар болуп атат да, өкмөткө, жалпы эле бийликке ушул маселелерибизди чечип бергиле деген. Анан мындай глобалдык темада сүйлөгөндөр бир аз азыраак болуп атат. Ну, былтыр мисалы үчүн глобалдык темада сүйлөгөндөр таза эле жок болгон. Анан айрым учурларда мындай тамаша шоуга окшош болгон. Бул жолкусунда мындай бир аз көбүнчө чарбалыкка көп көңүл бурулуп атат десем болот да. Мына президент өзүнүн сөзүндө былтыр өткөн ошо биринчи элдик курултайдын жыйынтыгы тууралуу баягы цифралар менен айтып берди да. Бир жылдан бери 358 тапшырма аткарылыптыр. Анан 2000 аткаруу этабында болсо 500 такыр эле аткарылыптыр да. Анан бул көрсөткүчтөр менен алып караганда биринчи элдик курултай өз максатына жете алган жок деп айта алабызбы, же тескерисинче жетти деп айта алабызбы? Кандай баа берет элеңиз? Ооба, мен дагы президенттин сүйлөгөнүн уктум, бардык цифраларды. Бул жерде мисалы үчүн жана жер жерлерден келгенде көпчүлүгүндө көпүрө маселеси, социалдык объектилер жөнүндө баягы өтүнүчтөр болуп атпайбы? Анан ошого менчи көпчүлүк объектилер баягы курулган эмес да, же курулуп баштады, же планга кире элек, мисалы үчүн региондун же болбосо райондун бюджетине. Ошондуктан жанагындай 300 бүткөндүгүн президент айтты. Ал эми калгандары боюнча мындай баягы иштер жүрүп атат, же болбосо убактысына жараша иштер жүрөт дегендей кылып айтты. Мындайча айтканда, жанагы суроо талаптын канчалык баягы чечүүсү канчалык кыйындыгына, татаалдыгына байланыштуу ошол иштер аткарылып аткандыгын мындай көрсөттү да. Бирок жалпы мындай келгенде биз билебиз, мисалы үчүн конституцияда парламент мажоритардык пропорционалдык баягы шайлоо системасында чогултулган, чакырылган. Ал эми азыр болсо курултай мыйзамдашып калды да. Ошондо жанагы округдан чакырылган депутаттар менен курултай мындай бири бирин кайталап калгандыгы көрүнүп жатат да.
Мен да өзүмдүн баягы сүйлөгөн ушууну айттым. Ушул конституцияны кабыл алып атканда курултайды киргизип атып, бирок ушул моменттер мындай эске алынбай калган деп азыр эми мына курултай мыйзамдашты деп анан мыйзамдашкандан дагы бир жакшы самалыгы бул депутаттар ушундай чечиптир президент менен макулдашылган болсо керек мыйзам боюнча курултай жанагыл сот системасын баягы тескөөдө контролдоодо өзүнүн бир өкүлүн баягы жибере алат экен да мына эртең биз ошол өкүлдү шайлайбыз да кудай буюрса анан ошондой болуп мыйзамдашып атса курултай ошол эле учурда жанагы жана округдардан келген депутаттар менен курултайдын мындай бири бирин кайталап калгандыгы көрүнүп жатат да мен ошого да ушуга басым жасап балким ушул жерден кандайдыр бир мындай башкача жолун табыш керек. Мисалы үчүн пропорционалдык системага кийинки шайлоолорду толугу менен парламентте өткөрүп, баары бир курултай эми мындай аракеттеги бир орган болуп калган жатат да, коомдук болсо дагы баары бир аракеттеги. Ошондуктан парламенттин мындай өлкөнү эффективдүү башкаруу үчүн парламенттин пропорционалдык шайлоо системасында чакырылганы туура деген ойду айттым да. Бул ошондой туура болот болуш керек. Себеп дегенде курултай бул эле эмес. Мындан кийин да менчи акырындык менен дагы бир укуктарга ээ болуп мындайча айтканда калыптанышы мүмкүн. Азыр мисалы үчүн быйыл былтыркыга караганда быйыл мисалы үчүн жана геосаясий негизде же болбосо мындай глобалдык негизде сүйлөөлөр болуп атат. Анан мен дагы мындай жазуу түрүндө да киргизип атам ошо курултайды мындай сапатын жогорулатыш керек. Бир кандайдыр бир делегаттардын тобу болуш керек, бир 30 пункттуу ушундай глобалдык мааниде сүйлөп коомду алдыга багыттап мисалы үчүн президентке кеңеш айта тургандагы деңгээлдеги бир мындай институтка айланыш керек депчи. Болбосо биз мисалы үчүн жогорку кеңешти кайталап ган эле бир орган болуп же болбосо жанагы кол чаап мындай кетип кала турган орган болсок анда бул баягы элдин бизди жиберип аткан ошо шайлап жиберип аткан элдин мүдөөсүн аткарылбай калышы мүмкүн деп ойлойм да. Ошондуктан бул жерде дагы депутаттар дагы президент мынау биз делегаттар мынакей бүгүн жакында жаңы эле жанагы жаңы башкаруу органын шайладык. Ошолор баары ойлоно турган бир мындай проблема болуп атат да. Мындан ары дагы кантип курултайды мындай бутуна тургузабыз? Азыр сиз айтып кетпедиңизби ошо делегаттарды бир даярдап депчи. Ошо делегаттардын даярдыгы, алардын көтөрүп аткан маселелери, деңгээли мындай канааттандыраарлык бекен. Курултайда көтөрүлгөн маселелер бул канчалык деңгээлде бул коомчулуктун муктаждыктарына жооп берет? Ооба, мен көпчүлүк баягы депутаттардын делегаттардын сүйлөгөндөрүн уктум. Көпчүлүгү эле дайындыгы бар мындай жогорку билимдүү адамдар бардык процесстерди түшүнгөн. Бирок мындай көпчүлүгүндө мындай глобалдык темаларды көтөрбөстөн ушу чарбалык жакка анан инфраструктура же болбосо социалдык объектилерге өтүп кетип атты да анан бирок мындай мына баарыбыз эле бири бирибиз менен баягы кабарлашып маалымат алышып жаттык. Мындай бирөө бирөөнү айтып мынандай маселелерди көтөргүлө же болбосо мынаны айтып койгула деген бир мындай тескеп турган эч ким деле болгон жок да. Ар ким өзүнүн сөзүн дайындап мынакей бүгүн эртең сүйлөй тургандар бүгүнкү сүйлөгөндөрдү көрүп мындай мен сөзүмдү өзгөртүшүм керек экен, бүгүн түнү менен өзгөртүп келишим керек экен деп мындай өздөрү аракеттенип атат да. Бирок мен ойлойм бул мындай баары бир курултай бул жанагы элдин бийликке башкарууга
мамлекетти башкарууга бир үлгүсү болуп атат да. Мисалы үчүн былтыр 1000ден ашык болсо, быйыл 700. Бул дагы ошо көрсөткүч канчалык көп киши ошо бийликти башкарууга катышып аткандыгынын бир үлгүсү да. Бирок албетте баары бир кандай гана болбосун биз ошо курултайдын сапатын жогорулатуу боюнча иштешибиз керек да. Мына бүгүн жыйындын жүрүшүндө делегаттардын бири ушул мамлекеттик тууну өзгөртүү тууралуу жогорку кеңештин демилгесин кеп салды эле, аны баягы залда отургандар уулуу түшүп баягы нааразычылыктарын билдиришти да. Анан азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан суроону берейин. 92-жылы кабыл алынган, ошодон бери бизде талкуу күчөп келатат. Бул биздин туубуз, күндүн нурубу же болбосо бул жана күн карамабы деп ошол талкуу дагы эле күчөп келатат бүгүнкү күнгө чейин. Ошон үчүн мен ойлор элем, эгерде туура көрсөңөр, ушуну бир жогорку кеңеш жакшы изилдеп чыгып өзүнүн бир жакшы чечимин кабылдат деп мен ишенемин. Чоң рахмат. Мына залда отурган делегаттар дагы мына тууга тийбей эле деп кыйкырып жатканын да угуп атабыз. Анан эгерде маселе күн тартибине коюлуп, мисалы эртең дагы бир күн уланат да курултай өз ишин улайт, анан элдик курултай тууну өзгөртүүгө каршы деген бир бүтүмгө келсе, анда жогорку кеңеш бул чечимге баш ийиши керекпи? Эми курултай баягы баарыбыз билебиз, бул рекомендацилдик баягы укукка ээ. Албетте ошондой чечим кылып калышы да мүмкүн. Себеп дегенде мына көрдүңүздөр, бул билдирүү эмес, мындан кийин дагы бир эки делегат чыгып сүйлөп ошо туу боюнча аябай катуу айтты да. Аларды зал колдоп атты да. Мен дагы ошо туу боюнча акыркы баягы маселе катары ошо тууну айтайын дегем. Себеп дегенде ошол жердеги делегаттардын баары тең айтты, кабылды, сөз жок тууну кошуп айтышым керек деп. Анан кийин айтайын дегем, бирок менин убактым жетпей калып ошо айтылбай калды да. Бирок жазуу түрүндө албетте аны берем. Анан менимче залда түшүнүктүү болду ошо курултай туунун алмашуусуна каршы экендиги, көпчүлүгү дээрлик көпчүлүгү каршы экендиги анык көрүнүп калды да. Ошондуктан мен ойлойм, жогорку кеңештин депутаттары дагы бир топ, бир канча 20-дайго дейм, 15-дейби отурду. Алар спикер өзү да отурду, чыгып сүйлөдү. Анан ошого алар да өзү бир мындай туура жыйынтык чыгарат го деп ойлойм да. Мына ушул жылдын июль айында жана элдик курултай жөнүндө атайын конституциялык мыйзам кабыл алынган. Сиз да айттыңыз, мына курултай мыйзамдашты депчи. Анан мыйзам долбоору ошо парламентте талкууланып жатканда депутаттар бир топ каршы пикирлерди айтышканда, анан курултайга мына көп ыйгарым укуктар берилип жатат деп нааразы болушкан. Анда баягы жогорку кеңештин кереги эмнеде дегенде сөздөр да болгон да. Азыр бир кыска тасманы көрөлүк архивдик, андан кийин анан суроону улантайын. Вдруг дагы бир переворот болсо, дагы бир эме болсо, курултай эмне иш аткарат? Курултай чогулат да, туурабы? Ошол максатта түзүлбөйт да бул курултай? Суроомо жооп берип койсоңуздар. Мына мен жанатан бери жана бир жылдык дегенде анан бир жолу дегендин маанисин түшүндүрө албай атканга сиз өзүңүз жооп бердиңиз. Мына мен дагы ошону айта албай атам, Кудай андан сактасын. Эгерде жанагыдай абал күтүүсүз абал болуп калса, шашылыш түрдө могу мыйзам кабыл алынгандан кийин элдик курултай чакырылат. Мындайча айтканда элдик курултайдын делегаттары келет дагы ушул маселени өткөндөгү немеде өзүңүздөр билесиздер, жогорку кеңештин депутаттарынын баары кетип калган, бийликтин бир да өкүлдөрү калбай калган, ошондой элдин үнүн уга турган башка бутак жок болуп калган.
Ошондуктан бул бир жылдык мөөнөт деп айтылып аткан ушундан болуп атат, урматтуу депутат. Жооңузга рахмат. Мен адашпаптырмын да. Мунун маңызы ошого баратасыңар да. Ушундай ситуация болсо, жогорку кеңеш же башка болбош керек, силер топтоло калышыңар керек дагы. Кыргызстандын келечегин же болсо ошол ИО президент деп коюбузбу, башка болот, каяк кандай деген максат алып баратасыңар да. Мына өзүңүз дагы азыр мойнуңузга алдыңыз. Негизи түп тамыр ошондо турабы. Бул эми Кудай сактасын андай болбосун, ошондой боло турган болсо, чогула калыш керексиңер. Туура. Мына депутаттар ушу айтып жатат, эгерде ошо өлкөдө мындай өзгөчө кырдаал түзүлүп калса, баягы орган болуш керек да, ыйгарым. Ошол жогорку кеңештин функциясын аткара турган курултай болуп калат деген. Анан сиздин оюңузча элдик курултайдын укуктары чынында эле негизсиз чоңбу же негиздүү чоңбу? Анан ушул жана депутаттар көтөргөн боюнча кандай болуп калат эгер чынында эле ушундай кырдаал түзүлсө? Ооба. Былтыр мен бул баягы сиз көрсөткөн тасманы да көргөм. Бул жерде депутаттар дагы мындай чочулаганда, эгерде ошондой бир ситуация түзүлүп калса өлкөдө, анда биздин ордубузга курултай баягы бийликти же абалды жөнгө салуучу орган болуп калбайбы деп, себептенде депутаттар дайыма качып кетип атпайбы деп, ошондон өздөрү ошондой бийликти контролдой албаган бир институтка айланып калбайбызбы деп, өздөрүнөн коркканда бийликти тарттырып бербейбизби депчи. Чынына кел, анан ошентип коркуп, анан жанагы курултайдын бүт жанагы укуктарын, ыйгарым укуктарын баарын кесип, мына бир күндүк кылып койгонда, мына 15-и, 16-сы, андан кийин ыйгарым укуктарыбыз жоголот, мандаттарыбыз жоголот да. Чынына келгенде курултай бул парламентти алмаштыра албайт да эч убакта. Себептен де парламент бул кадимкидей баягы бүт дүйнө жүзүндөгүдөй мындай саясий орган. Ал эми курултай бул ооба бийликтин бир бутагы. Курултай бул коомдук негизде шайланып келип атат да. Коомдук негизде шайланып келип атат. Анан мисалы үчүн бир чоң абал чыгып кетсин чек арада, курултай жөнгө сала албайт да аны. Сөз жок түрдө баары бир парламентти чакырыш керек болот. Курултай тескерисинче парламентти чакырып, баарын качып жүргөндөргө гарантия берип, келгиле мына парламентке отургула, чечкиле жанагы чек араныбы, кайсыныбы баарын деп мындай жардам бериши мүмкүн да. Өзү жеке мисалы үчүн бийликти тартып алып, башкарып же бирдеме кылганга мүмкүнчүлүгү да жетпейт. Себептен де саясий партиялар бар, башка саясий институттар бар, алар деле мүмкүнчүлүк бербейт. Тескерисинче алар баары тең чогулуп, чогуу отуруп бир маселелерди чечели деп, ошондой негизде сүйлөшүүгө мүмкүнчүлүк болот да. Бирок мондай курултай бийликти тартып алып туруп, анан өзү президентти коюп же премьерди коюп же спикерди коюп, андайга курултайдын эч кандай бир мындай ыйгарым укук же моралдык, эгерде парламент качып качып жүрсө, ошолорго гарантия болуп, ай келгиле силер саясий институтуңарга отургула, өз ордуңарга, биз гарантия беребиз, эч кимге тийгизбейбиз деген ишти аткарганга толук мүмкүнчүлүгү жетет да. Элди тынчтандырып, баягы парламентти, саясий институттарды, өкмөттү өз ордуна алып келгенге мындай толук мүмкүнчүлүгү жетет деп ойлойм да. Анан дагы бир жобосу каралып, дагы бир талкуу болду деле эле катуу. Жанагы эми аткаруу бийлигине сын пикир айтып, аткаруу бийлигинде иштегендерди жумуштан алганга чейин укуктары болот деп, ал дагы бир чоң талкуу болду эле да. Бул маселе мыйзамга кирдиби же жогорку кеңеш өткөрбөй койдубу бул беренени? Жок, бул маселе мен мындай көргөн жокмун. Бул маселе менчи азырынча жок да. Бирок баары бир биз мындай баягы сындап, мисалы үчүн кайсы министрлик же кайсы неме мындай ишинде чабалдык болсо,
Айта алабыз, мисалы үчүн бүгүн мен айттым, мисалы үчүн бул өткөндөгү жаңы кабыл алынган конституцияда бир эки момент баягы эскерилбей калган, бирөө жана мажоритардык системага өтүп кеткенбиз, а биягынан курултайды киргизип алыпчы. Экинчиси жанагы премьер-министрдин кызматы баягы эскерилбей калганда унтулуп. А азыркы турмуш көрсөтүп атат да, премьер-министр болуш керек экен. Мындайча айтканда вертикаль бийликтин вертикалдуулугу жок болуп атат. Премьер-министр билбейт, мисалы үчүн мэр акимдерди алып атат, губернаторлор же болсо област жетекчилерди акимдерди алып атат. Акимдер шырылдап эле мынтип эле алмашып атпайбы? 3 ай, анан тиги 6 ай президент айтып атпайбы? Силер акимдерди жанагындай эме менен улам жылдырып бир райондон бир районго мындай бышыргандай бололу депчи. Алар болсо жөн эле 3 ай сайын эле 6 ай сайын эле мэр каалап калса же тиги область жетекчиси каалап калса жылып атат. Өкмөт жетекчиси эчтеке кыла албайт. Ошондуктан мен ойлойм ушул маселени караш керек деп бүгүн ошону айттым да. Ушул маселени да караш керек, себептен эле бизге сабаттуу жана сапаттуу башкаруу системасы керек, эффективдүү система болуш керек деп ошону кайра карап койсок деп ушундай эки сунушумду киргизгенге үлгүрдүм да бүгүн. Мындайча айтканда айтсак болот, бардыгын айтсак болот. Резолюцияга киргизсек болот, мисалы үчүн рекомендативдик негизде резолюциябызга киргизсек болот. Анан элдик курултай элдин мүдөөсүн көздөгөн орган болуш керек, бирок иш жүзүндө баягы өз убагында Бакиевдин макулдук курултайындай курултай согласия деген болуп баягы бийликти мактап жактаган жыйын эле болуп калат деген сын пикирлерге кошуласызбы? Бүгүн деле мисалы соц тармактарда айрым делегаттардын сүйлөгөн сөздөрү сынга кабылып жатат, мына ашыкча эле пахта коргоор келиптир деген ой пикирлер айтылып жатат да. Ооба, эми кээ бир адамдар мындай бийликти мактап жатат, бирок 3 эле мүнөт болуп атпайбы? 3 мүнөттө делегат тез керектүү проблемаларды айтып калыш керек болуп атат да. Эми бирок баары бир кыргызстарда ошондой жалпы эле негизи курултай деген институт мындай психологиялык жактан адамга ошондой неме берет экен да. Биз президентке жакын болушубуз керек деген бир кандайдыр бир мээге багыт берет экен да. Анан адам өзү эле мындай өзүн про президенттик бир мындай делегат катары эсептеп алат экен да. А тескерисинче мындай биз мына элдин мүдөөсүн айтканы келдик деп мындай ошондой негизде аракеттенип сүйлөйм деген мындай экинчи планда болуп калат экен да. Курултай институту өзү ошондой институт экен да. Мисалы үчүн парламентте баратканда парламентте уже сүйлөйм деп барат да. А бул жерде болсо курултай институту баягы кандын институту да. Анан адам өзү эле психологически мындай про президенттик болуп мындай ошондой негизде аракеттенгенге өтөт экен да. Мындай эрки күчтүүлөр албетте мындай өзүнүн проблемаларын жок дегенде чарбалык проблемаларын айтып мындай бийликти мактабай, эми баардык маалыматтар көрсөтүлдү, баягы эки жолу видео эми көрсөтүлдү, президент сүйлөдү, премьер сүйлөдү, баардыгы сонун маалымат берилди да. Андан кийин эми мындай талкуу кылып эле коюш керек эле, бирок айрым баягы делегаттар кичине мындай мактап жиберди. Эми бирок баары бир былтыркыдай мындай шоу болгон жок да. Бүгүнкү делегаттардын сүйлөгөнүндө былтыркыдай шоу болгон жок да. Эми мен ойлойм, акырындык менен баягы делегаттардын сапаты дагы өзгөрөт. Эми эртең акыркы күнү болуп атпайбы? Ошо эки күнгө белгиленди эле курултай. Эртеңки күндөн эмнени күтүп атасыз? Жыйынты кандай болот деп атасыз? Бул ошо бүгүнкү талкуубуздун акыркы суроосу болсун. Эмнени бул курултайдан күтүп атасыз да сиз? Мен негизи өзүм ушул курул мен
деги эле курултайга каршы болчум да, билесиздер, дайыма айтып жүрчүмүн. Бул курултай деген хандык институт болбойт деп. А курултай мыйзамдашкандан кийин мен барып көрөйүн дедим да, бул институтту чын эле элдик кылып иштетсек болобу? Мүмкүнчүлүк барбы Кыргызстанда? Же болбосо бул жөн эле баягы шоу, президентти мактап же бийликти мактап, анан кол чаап кетип калган институт болобу деп ошого баргам. Менин оюмча мындан эң жакшынакай бир институт кылса болчу дай да. Бара-бара мындай шайлоосун өзгөртүшүбүз керек. Айрымдар айтат, мисалы үчүн жана парламенттин округтардан келип аткан депутаттардын ордуна ушу курултайды кылбайбы депчи. Мындай шайлоо кылып анан ушу курултайдын ичинен кайсы бир мындай 50 канчабы депутат кылсак кандай болот деп ушундай ар түрдүү ойлор жүрүп атат. Эми муну дагы жакшылап мындай жеткиликтүү ойлонуп иштеп чыгыш керек да. Ар түрдүү ойлор бар экен. Эми бирок жанагы мындай традициялык көз карашта да адамдар бар экен. Алар айтат, биз деген президентти шайлашыбыз керек дейт да. Анан ошондо президент бизге баш ийип калат дагы. Анан кийин биз мындай жанагындай кошоматтанбай калабыз дегендей дагы бир ойлорду айтып атышат да. Эми ар түрдүү. Бирок мен ойлойм, эң негизгиси мынау ушу 20-нчы жылдан бери мына экинчи курултай болуп атат. Бул курултай мыйзамдуу курултай. Эң негизгиси элдин, адамдардын мындай жөнөкөй жанагы парламентке эч жака баягы бара албай акчалуулар барып атат, өзүбүз көрүп атабыз. Анан ошондой адамдардын дагы бийликке, башкарууга мамлекетти катышуусу бул мындай жакшы самалык деп ойлойм. Бирок биз баары бир мына интеллигенция бул боюнча иштешибиз керек. Мисалы үчүн жанагы курултайга шайлоолор болуп атканда бул жолу мен байкашымча интеллигенция иштеген жок да. А курултайбы барат да башкалар дегенси жок. Ошол интеллигенциядан дагы мындай активдүү баягы адамдар барып катышып шайланып келсе, менче курултайдын сапаты күчтөнмөк да. Курултайдын сапаты күчтөнүп анан мейли ушундай 700 болобу, балким кичине азыраак кылыш керекпи, мындай 500 болсо деле болчу дай. Ушундай кылып баары бир элдин катышуусун, бийлик башкарууга элдин катышуусун камсыздап турганыбыз жакшы. Анан бүгүн мынакей эме түзүлдү, жанагы башкаруусу түзүлдү курултайдын. Муну иштеп чыгышыбыз керек. Жакшылап иштеп чыгышыбыз керек. Анан ошондон кийин мен ойлойм, курултай бир топ мындай өзгөчө институтка айланса, анан балким жанагындай президент башкарган институт эмес, жөн эле сивилдүү өлкөдө эле өзүнчө эле бир коомдук орган болуп, анан жанагындай бийликке таасир берип учурунда чогулуп кайсы бир проблемалар, өзгөчө глобалдык проблемаларга өтүшүбүз керек да. Өзгөчө глобалдык проблемаларды айтып туруучу бир мындай институтка айланса болот экендигине ишендим. Албетте бүгүн дароо айланта албайбыз, бирок акырындык менен ошону иштеп чыксак болот. А эгерде биз бизге көрсөк, курултай бул ушундай бир как мындай баягы дайыма айтабыз го, дежур институт деп. Дежур институтка айланып бир дежур НПОго айланып кетсе, анда мунун кереги деле жок. Бирок баары бир бул жерде бир эме бар. Жанагы айтып атпаймынбы, сот системасын баягы жөнгө салууда курултай өзүнүн бир өкүлүн жиберип атат. Бул бекерден эмес. Демек курултай мындан ары да өрчүйт жана өзүнөн өзү мындай сапатын жакшыртат да. Себептен да бул жөн нерсе. Курултай сот системасына өзүн көзөмөлдөгө өзүнүн баягы өкүлүн жиберип аткан. Бул өтө жакшы самал Кыргызстан үчүн.
Демек, курултай өзүн өзү ар бир мына келип аткан делегат келип атканда өзүнүн кандидатурасын коюп атканда ойлонуш керек да, мен ошо жерге барып туура сүйлөй аламбы же сүйлөй аламбы? Айрым депутаттар делегаттар болуп атат. Курултайга чакырылып кирип алып мен эмне сүйлөйт элем дегендер да болуп атат да. Ошондойлор болуп атат да. А бирок мындай кээ бир жерлерде элдер мыкты баягы уюштушкан, сен сүйлөй аласың, сен барышың керек деп туруп жөнөтүшкөн да. Мисалы үчүн мен мени бир чакан эле топ, мына коңшуларым нелер, сен барып сүйлөшүң керек го дегенден мен баргам. Анан мен бирок ойлодум, мен мындай кээде мен тиякка да тартпайм, бияка да тартпайм да, анан балким акимдер жаман көрүп же жанагы эмелер тиги жергиликтүү бийликтеги өкүлдөр жаман көрүп, анан дежур баягы кандидаттар да болсо, дамкомдор, ошолор жаман көрүп мени мындай шайлабай коет го деп мындай кичине коркуу сезим болгон. Анан терден барып мынакей биз бул Акеровду көрсөтүп атабыз дегенде элдин баары көрүп эле бул сүйлөй алат, барыш керек деп анан мындай шайлашты да. Анан ошого мен ойлойм, ушундай эл мындай сүйлөй ала турган кишилердин барышын каалайт экен да. Демек интеллигенция жөнөттурбаш керек. Курултайга шайлоо болуп атканда интеллигенция жөнөттурбай, кайсынысы кайсы тармакты эмнени билсе ошолор барып катышып сөз жок түрдө курултайга келип сүйлөй турган сөзүн сүйлөп өзгөчө жанагындай глобалдык темаларды көтөрө ала турган интеллигенциянын өкүлдөрү жөнөттурбаш керек деп ойлойм. Сөз жок түрдө активдүүлүктү көрсөтүп катышыш керек деп ойлойм. Рахмат Дауыт агай, бүгүнкү кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маегиңизге. Эртеңки да курултайдын ишине ийгилик каалап кетели. Өз максатына жетип элдин мүдөөсүн көздөгөн курултай болот деп үмүттөнөлү. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсем, бүгүн биздин эфирибиздин коногу тарых илимдеринин кандидаты, саясаттануучу Табылда Акеров мырза болду. Биз ошо элдик курултай кимдин мүдөөсүн көздөйт деген теманын алкагында маек курдук. Табылда агай, саламатта туруңуз. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсем, Арча Медиа күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчи. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Сау.